141-Забур. Дөөттүн үйрөтүүсү. Анын үңкүрдө жаткандагы сыйынуусу. Үнүмдү чыгарып, Теңирди чакырдым. Үнүмдү чыгарып, Теңирге сыйындым. Анын алдына жалынуумду төктүм. Ага зар муңумду ачтым. Рухум алсырап калганда, сен менин жолумду билгенсиң. Алар мен жүргөн жолго торлорун жашыруун жайышты. Оң жагымды карасам, эч ким мени тааныбайт. Мен үчүн баш калкалаар жер жок. Эч ким менин жаным үчүн кам көрбөйт. Теңир, мен сени чакырдым. Мен сага мындай деп кайрылдым: Сен менин баш калкалаар жайымсың. Тирүүлөр жашаган жерде менин үлүшүмсүң. Менин зар муңума кулак сал. Анткени мен аябай алсырап калдым. Мени куугунтукка алгандардан куткар. Анткени алар менден күчтүүрөөк. Жанымды капастан чыгар. Сенин ысымыңды даңктайын. Мага жакшылык кылсаң, тегерегиме адил адамдар чогулат.